Продукциянын мыйзамсыз жүгүртүлүүсүнө каршы күрөшү, тажрыйба алмашуу, интеллектуалдык менчик укуктарын коргоо механизмдери мунун баары 26 сентябрдан 28 сентябрга чейин өтүүчү эл аралык антиконтрафакт форумунун негизги милдеттеринин бири. Мурда баягы акцияларга көңүл бурулса, бул жолу баягы кызматташуунун мындай бир жаңы механизмин иштеп чыгууга мындай бир айкалышкан бир ойлордун тизмектелишин мындай бир действо деп коебуз да, биргеликте ушул 16 секция каралган. Ошол секцияда өздөрүнүн сунуштарын беришип, бүгүнкү күндө баягы акциялардан сырткары мындай бир ошол секциядан сунушталган, кабыл алынган баягы резолюцияларды иш жүзүнө ашыруу максатталган да. Юбилейлик иш-чарада 12 сессия болот. Мындай форумдун башкалардан өзгөчөлүгүн кыргыз патенттин өкүлдөрү билдирди. Это, конечно же, сфера интернет, поскольку азыр интернеттин заманы баары онлайн форматта болуп калды. Мындан улам интеллектуалдык жеке менчик жактан атайын документтер ЕАЭП менен биргеликте даярдалып жатат. Форумга 500 адам катышат, алардын ичинен 100 ашууну эл аралык өкүлдөр. Бул форумга ЕАЭПке мүчө мамлекеттердин онго жакын элчиликтери жана өлкөлөрү да кызыктар. Иш-чара онлайн жана офлайн режимде өтөт. Форумубуз 26-28 сентябрда өткөнү турат. Бул жерде биз күтүп атабыз 500 конокту. Анын ичинен 150 киши бизге чет элдик коноктор болуп атат. Албетте ал жерде патенттик уюмдардын өкүлдөрү болобу, баягы башка ассоциациялар болобу, контрафакт менен контрафактка бөгүт коюлу деп иштеген. Анын ичинде Евразия экономикалык комиссиянын өкүлдөрү албетте катышат. Ошол эле учурда бизнес коомчулуктун кызыгуусу аябай чоң болуп атат. Андан сырткары биздин жергиликтүү биздин госоргондун өкүлдөрү катышкан атат, сот органдарынын өкүлдөрү катышкан атат. Ошол эле учурда биздин ишкерлерди биз активдүү чакырдык. Форумдун уюштуруучулары Евразия экономикалык комиссиясы, антиконтрафакт эл аралык уюму жана министрлер кабинети. Ал эми форумга быйыл Кыргызстан төрагалык кылат. Айза Камчыбекова, Нурдан Сергеев, Пирамида.